Армансыздар, арбаңыздар қызырлы қырғыз жұртым, егемен елім. Сыйға сый, сыраяққа балдайды қырғыз елі. Сый, табиатынан сый құр еліміз жанды жансыздың барына аяр мәміле, сый мәміле жасап келген. Әлемі адамдар арасындағы сыйлашу бұл ғасүрден келді чоң бір ғадаға, чоң бір өнерге айланып кеткен. Бірақ жыл өткен сайын заман талабынан айлашып дегендей адамның құқы мінезі балылық өзгергенге жараша сыйлашудағы, сыйлаудағы түрді өңгітті өзгеріп барады. Біз бүгін үшін қырғыз елінің мұрдағы жан азырқы келешектегі сыйы қандай болу керек, сыйлау тәртіптері қандай болу керек, қоғамдық деңгейдегі, ілімі деңгейдегі сөздерді ортаға салып талқылау сізбенен бірге болыңыздар. Әлдеден құтты қырғыз аталып, егім жалғап еченді орашқанбыз. Томуқтайдан бейіктіген ел үшін тоғдықтардың ток шоусын баштайбыз. Көрсетуізді баштанай қырғақ менің қолдап қоштоп, Бақыт Мамаев жүректеген жүректөш тобы. Құш келіпсілер. Көрсетуізді серепчілер менің таныштырайын. Умайене қоғымдық фондының төрайымы, педагог Салима Жүроева. Құш келіпсілер. Елдік чевер сүретчілер сайызының мүшесі. Кәсіптік білім берудің отличнигі Шейшен Моңғолдоров ағайыз. Жаңа шондай эле Айкөл Нуру қоғамдық фондының төрайымы Эльмира Мұраталиева жекебіз. Қош келіпсіздер. Тарих ілімдерінің кандидаты доцент Рысқұл Жолдошов ағайды студияға шақырабыз. Құлаға студиясы құш келіпсіз, дағы бір жолы. Рахмат. Қырғыз әлі бекеріне жаңағы сыйға сый сырая қабалды өтпірді. Баяғы өрдек сойсы ғазбайла деген сияқты ұлам бірінен ашырып, бір сыйлағанға маш ғайсөрден келді қызықтар. Екен да, бұл өмірдің бір келіп кетерін, өмірді сыйлашып қалды бір милдет екенін, парыз екенін білген ел екен дегенде. Анан чүдегендері сұраушыдан болсын, қырғыз елінде сыйдың қандайдыр бір тәртіптері, ережелері салттық негізде дейбіз бе, ұшындай болған бұл, болса қандай дегенде? Қырғыз елінің сыйырматты, бүрін оған сыйырматты жөнінде мәселелер бұл тарихи езілді өйелін атырған чоң мәселелерін бірі деп айса болады да. Себебі дегенде ұшыл тарихи өзінің өзгөте этнография ілімінде қырғыз елінің қада салт үрп адаттарын езілдейді. Андан шығар ұшыл байырқы тарихи бұлақтарда, жазма бұлақтарында қырғыздардың ұшындай кейбір салт саналары қамтылған мағлұматтар кездеседі да. Мына ұшылардан қарап көрсек, біздің елдің ішінде ұшы сый ұрмат бірбіріне болған, бірбіріне сыйлы адаттар бұл те байырқы мезгілдерден бері қалыптанып келген деген байқаймыз. Аның үстіне біздің елде ұшы сый бірбіріне болған сый ұрматтың чегі мындай, чексіз деп айтсақ болады да. Бұл көше бір 100-200 жылда емес, көптеген ғылымдарда қалыптанғандығы байқалып тұрады да. Біздің елде айтып қояды емес пе? Ұлы құрмат кетуге ызат деп. Ұшыл сөздің өзі философиялық жақтан. Бұл ұшыл қырғыз қауымындағы бір-біріне оған сый ұрматты аяғандай көрсетіп тұрады да. Бір қысқа сөзбенен терең деңгейде айтып тұрады да. Еми қырғыздардың ол бір-біріне оған сый ұрматты жөнінде айтудан мұрын ұшыл сыйлау мәселесі әрбір елдің өзінің ішкі мәдениетінің өнігі деңгейін көрсетіп тұрған мәселе деп айтып керек та. Егер қандай ғана қауым болсын ұшыл қоғамның мүшелері бір-біріне болған адвокатты мәміле, бір-біріне болған сыйырмат қаншалық көп болса, ошол қоғам өліккен маданиятты қоғам қатар есептеді де. Ал әлемі бір-біріне сыйырмат азырақ, жаңағы қара күш мәселесі қолданған қоғамдар бұл өлікпей қалған қоғам, жол осы алсыз өліккен қоғам қатар балам жүрмей үшін маданият. Бұл ішік бұл сыйырмат деген түзден қоғамдыған сезімге маданиятқа байланысқан көрінішті. Еми қырғыз елінің сый ұрматтарын айтып берсек, қырғыз елі салыстырмалы ұшы көшпен қошын елдердің ішінен ең ұшы маданиятты жоғарғы деңгейде сый ұрматты ел деп бағамдасақ болады да. Сыйдың емі түрі көп та. Мысалы үшін жасы өткен ұлғайған адамдарға болған сый ұрмат қырғыздарда өте қатты сый ұрмат болған. Себебі дегенде мына ақсақал деген сөзбенен қайырлы. Бұл ақсақал деген сөздің өзі, терминнің өзі қырғыздарда ең сыйлы адамға қарата айтылады да. Ұшыл жөнінде мен Абутулов деген мұнда мың жыл жасап өткен
тарыхчынын эскерүүсү бар да. Кыргыздардын мамлекетине барганда алар жанагы өздөрүн башкарган башкаруусун абдан сыйлашат жана аны жана 40 жаштан жогоркулар гана отура алат деген маалымат бар да. Ушундан көрүнүп тургандай жанагы жогорку даражалуу башкаруучулардын жанында аксакалдар, жашы 40 жеткен адамдар гана отурууга татыктуу. Демек кыргыз коомунда аксакалдарга болгон сый урмат мындан 1000 жылдап мурун эле болгонун байкайбыз да. Андан башка аялдарга болгон сый урмат, балдарга болгон сый урмат, кыз келинге болгон сый урмат, жол болсо үй бүлөдө үй бүлөлүк аял менен эркекке болгон сый ар бирин өзүнчө бөлүнөт да. Кыргыздарда мындай сыйды чектеп бир бетке айтууга мүмкүн эмес. Жакшы. Жылык ай ошол жерден суроотуп атат. Коомдо түрлүү ар кандай формацияда жашашы мүмкүн да. Саясий баягы тоталитардык дейбизби, башка дейбизби, бир адамдын өкүм сүргөн дегенде, бирок ошонун баардыгы коомдук деңгээлде өз ара мамилелерге таасир этет да. Кыргыз элинде кайсы бир деңгээлде баарына сый мамиле кылып коомду кара күчкө караганда, сиз айткандай, сый менен гана ийгерип жайгарып башкаруу, уюштуруу оңой экенин билгенби? Бир экинчиси ушул кыргыз элиндеги жанагы сыйга болгон түрү, сыйдын түрү сөз менен жол бошотуу менен, белек берүү менен, кандайдыр бир тамак берүү менен ушул сыяктуу түрү бар эмеспи? Ушулардын баягы тарыхый өңүтүндө бир пайда болсу дейбизби? Эми кайсы жерден ушул багытта тарыхый өңүттү айтып берсеңиз да. Сыйлоонун эң жогорку формасы бул эң биринчи адап акылакта да. Адамдар ошол өздөрүнүн коомдук өнүүсүндө кандайдыр бир деңгээлде маданияты жогорулгондо бири бирине болгон урматтуу сыйлоо сезими күчтүүрөөк болгондо ошо эң биринчи адеп акылактан байкала башташат да. Бул биз айтканда азыр мораль деп коебуз, бул болсо адеп акылак элде. Жүрүм турумду жакшылап жүргөндөрдү атанын баласы экен, эненин көргөн кызы экен деген сыяктуу бир жакшы сапаттар менен мактайбыз да. Жаман жана жакшы деген бир баалуулуктар бар да. Ошонун ичинде жакшы деген баалуулуктарда кыргыздарда бири бирине болгон сый урмат аябай катуу өнүккөн да. Эми сый дегенде ушул мамиле аркылуу, адамдык аң сезим аркылуу болгон менен сыйлоонун да бир өзүнүн материалдык жактары болгон да. Мисалы үчүн адамдын көңүлүн алыш үчүн жалаң эле сөз, жакшы сөз, жакшы сөз жан эргитет деген сөздөр бар. Жакшы сөздөрдөн тышкары кошумча материалдык да сыйлоолор болуп келген да сөзсүз түрдө. Мисалы үчүн белек тартуу, же болбосо бир тамак аш менен сыйлоо сыяктуу, той аш бергенде сый көрсөтүү деп. Эми ошондой болгондо сыйдын баягы ушул эски мезгилден бери эле кыргыздарда ар бир социалдык катмарга дейбизби, коомдогу өзүнчө бир катмарга сый урмат өзүнчө болгон. Мисалы үчүн аксакалдарга болгон сый урмат, коомду башкаруучуларга болгон сый урмат, жаштарга болгон сый деп. Мисалы үчүн кары келсе ашка, жаш келсе ишке деген сөз бул дагы сыйдын бир белгисин көрсөтүп турат да. Кары келсе төргө отургузуп тиги тамак аш берип. Карап көрсөңүз мына кыргыздарда башкача, башка элдерден айырмаланып сыйда ушул отурган ордунан баштап жеген тамагына чейин сый бар да. Мисалы үчүн үйдүн төр жагын төргө отуруу бул сыйлуу жер. Анан баягы жашына карата төрдөн баштап улаганы көздөй отурушат. Элдик протокол деп коебуз да. Бул эми бул элдин баары кабыл алынган да, түшүнөт да. Төрдө ким отурса ал сыйлуу киши экен, баары билишет. Андан башка эми жеген тамагына чейин да. Мисалы үчүн жанагы тамакты көп эле элдер мал багып жүргөн элдер бар, бирок ошолордун баарында жанагы биздикидей кайсы малдын жилиги кандай болуп берилет деген тартип жок. Мисалы үчүн могу монгол эли биздей эле көчмөн эл, бирок буларда ушул жилик тартуу анча өнүккөн эмес экен. Бул болсо ошол элдин өнүгүү маданиятынын деңгээлин көрсөтөт да. Кыргыздарда ар бир жиликтин өзүнүн баасы баркы бар, кайсыл жилик кимге бөлүш керек. Андан тышкары аксакалдарга эми мурун ушундай заман болгон да. Аксакалдар эл көп болгон чогуу тамактанган, анан баягы малдын этин жегенден кийин жаштарга дагы жеш керек эле да. Анан жаштарга жетпей калганда жаштарга устукан аркылуу ушул кайра устукан берүү формасында аксакал баарын алып жеп албай артканын устуканын деп жаштарга берип, анан кыз келиндерге мындай алар баягы уяңыраак, сыйыраак болгондуктан аларга атайын арналган жиликтер болгон, атайын муну эркектер жебей жалаң кыздар жейт деген сыяктуу. Ушунун баарын карап отурсаңыз кыргыздардын тарыхтардан бери, тээ кылымдардан бери кыргыз тарыхында ушундай сый урматтын калыптанганын байкайбыз да. Жакшы. Сөздүгүн серепчилерге бурсак, ушул сыйдын сиздер көргөн деп сиздер уккан өңүтүндө сөздү уласаңыздар. Айыл аксакалдарына болгон сый, бул айылдарда аябай бүгүнкүгө чейин элдин арасында белгилүү.
шаарда деле азыр ошондой, бирок шаарда анчалык эмес, бирок айылда аксакалдарга мына жанакы отургузган жерден баштап тамак аш бергенге чейинки сыйларды мына азыркы айылдын кенедей баласынан улуу адамдарга чейин жакшы мыкты өздөштүрүп алышкан да. Аны эч ким аларга мындай окутуп же болбосо үйрөтүп жетелеп жүрө өткөн эмес, бул бала кезден баштап көрүп билип ошо тарбиянын үстүнө ошондой болуп келген. Мисалы үчүн энелердин сыйы жанагы аталарды сыйлаган сыяктуу эле улуу урматтуу энелерге өзүнчө статус, ошол байбиче деген кадыр урматты атоо менен анын өзүнүн ордун белгилеп, байбиче деген эмнеге ээ болуш керек? Байбиченин жасаган иши, ээлеген орду, акыл нускасы, бала тарбиялоодогу, ошол коомдогу өзгөчө бир артыкчылыкка ээ болгон энеге гана байбиче деген наамды берген, айылдын байбичеси деп. Ал өзүнчө сыйга, урматка ээ болгон. Ошол аксакалдардын отурган жерине биздин ошо байбичелер катары отуруп сөз угуп, катары отуруп тиги элдин башына түшкөн бир жакшы жаман нерсени чече билүү мүмкүнчүлүгүнө дагы катышкан биздин сыйлуу, улуу урматтуу энелерибиз болгон. Ошолгой. Биз эми кайрылып жанагы тамак берүү аркылуу болгон сыйды айтып кетким келип атам. Мисалы эрдик кылып койсо, битти кылып төш тартып деген кеп бар да. Устукан философиясын, устукан тартибин, эрежесин жогоруда айтып өттүңүз. Анан ал бул эми кайсы бир деңгээлде бир себеп менен чыккан нерсе да. Ошол тарыхый өңүктөн өзүнүн бир баасын, ордун ала алдыбы, же болбосо тарыхый бир керектүүлүгүн, актуалдуулугун кое алдыбы дегендей. Ушул устукан тартуу маселеси. Бул эми биз жалпы эле сый же болбосо салт жөнүндө сөз кылганда, бул салт өтө көптөгөн мезгилде барып калыптана турган нерсе да. Жалпы элге тарап ошол баардык элге белгилүү боло турган адатка айланыш, бул мезгилдин бир узак мезгилди талап кылат да. Анан эми сый деген эң биринчи кезекте ушул тарбиядан болот. Кандай тарбия алса ошого жараша сый урмат кылганды билет да. Бул мисалы үчүн бирөөнү сыйлоо, бирөөгө жакшы мамиле кылуу, бул адамдын ошо жасап аткан адамга карата эмес, ошол сыйлап аткан кишинин мындай кандай жерден чыккан, кандай үй бүлөдө тарбиялагандыгын көрсөтүп турат да. Жана өзүң айткандай эрдик кылып койсоюп, итти кылып төш тартат деген, бул эрдик кылып жомарттык кылып койсоюп аткан менен салтты билбестен, баягы устуканды кимге берерди билбестен төштү тартып койгон, бул баягы салт билбей, тарбия албай калган деген маанда болотпу? Бул негизи жанагы устуканды тартуу, бул көп кылымдарды камтып келаткан маселе болуш керек болчу. Негизи бул жерде турмуштук практикалык тажрыйба, кайсыл эт жумшак, кайсы жиликтин эти көлөмдүү болот, анан кайсы жери баягы жегиликтүү, майлуу жери жумшак деген сыяктуу билишкен да. Ушуга карата жаныбардын арткы бөлүгү, жан баш бөлүгү эттүү болот, анан бышканда жумшак болот да. Ошого карап туруп баягы жашап өткөн сыйлуу кишилерге улам тартып, мисалы үчүн эң башында жан баштан берсе, анан андан төмөндөтүп жотожулук, качкачылык, анан тиги карчыга, анан кийин астыңкы кол сандарга келип ушундай кылып бөлүнгөн. Мунун баары турмуштук тажрыйбадан алынган. Аш тойлорду угуп калабыз го, мисалы паланчанын ашы, түкүнчөнүн ашы тою дегендечи. Ошодо мисалы сыйлоо, элди сыйлоо, келген элди мисалы сиз менин үйүмө конокко келсеңиз, баягы бир үй бүлөнүн бир үй бүлө болгон катышы катары, а бир эл келсе, элге эл келген кездеги сыйлар жөнүндө сөз болсо дагы, анда кандай болгон дегендей, баягы чапан жаап, башка кылып ат тартып дегендей. Бул боюнча биздин улуттук илимдер академиясынын кол жазмалар фондусунда биздин белгилүү фольклор жыйноочу таланттуу илимпозубуз Ыбрайым Абдырахманов аксакалдын кол жазмалары жатат да. Ошондо кыргыздын аш тойлору, каада салттары деген бир колониялык мезгилдеги кыргыздардын каада салттары деген бир жакшы кол жазмасы бар да. Ошол жерде мисалы үчүн белгилүү инсандарга өткөн, мисалы үчүн Кочкордо 40 жигит бектердин ашында болгон тиги ат башында Ажыбек батырдын ашында болгондугу окуялар, же болбосо бул Байтек казы болгондо Байтектин ашы кандай берилгендиги деп ар бир атактуу кишилердин ашында баяндап, анан кандай конокту болгонун, кантип эл алгандыгын кылдат сүрөттөгөн да. Ошону айтып бериңизчи. Эми ошол жерде, бул жерде кыргыздар мурун ушундай
чоң эл көп чогулуп алган аш тойлордо азыркыдай баягы тамак бере турган жайлар жок болгондуктан ар бир эле ошол келген конокторду күтүүгө сөз милдеттүү болгондо конок алып жаткан тарап сөз коноктоп аткан тараптын астында милдеттүү болуп анан эгер жаман коноктоп калса уят деп намыска аябай жыгылышкан өтө намыста калуу сөзгө калуу бул жеткенчеги болгон баягы жаман көрүнүү ошондуктан колдон келишин жакшы тосуп жакшы узатканга аракет кылышкан ушундай эл көп келгенде дегенде кыргыздар боз үй тигишкен экен ошо келе турган адамдардын санына карата боз үй тигишкен ар бир боз үйгө кызматчы адамдарды даярдашкан экен анан ошол келген кишилер убагында тамак иш үчүн казандар асылып ошого канча тамак болот мал союлган мисалы үчүн ошол союшту дагы элден жыйнашкан экен жалпы ортого чыгарышып анан кайсы эл келет канча киши келет кимдер тосот деп милдеттендирип ар бир боз үйдүн жанагы боз үй башчылары өздөрүнө алган конокторду көңүлүн калтырбай тиги уятка калбагандай конокто сөз милдет болуп келгенде бул намыс үчүн ар бир ошол коноктоп жаткан тарап келген тарапты сыйлоого чоң милдеткер болгон ушул жөнүндө аябагандай көп эмелерди айтат ал эмес кээде массалык баягы эл көп келген жерге көп жанагындай малдарды союп коноктогондугу жөнүндө баяндар бар да элдик аксакалдар келгенде аларга өзгөчө сый болгон тартуу тарткан атайын ошо келгендиги үчүн сый кылып тартуу тарткан да бар тартуу деген атайын белек катары белек көңүлүн көтөрүп ыраазы болуп калсын деп ушул сыяктуу маселелерди көп жазган ал киши жакшы мына кыргыз элинде баягы сыйга сый сый акабал дегендей эле кыргыздын улуулугу ушунчалык сакталып келгенде өзүнүн үрп ататын салт салтанын карап аксакалды аксакалдай баланы баладай сыйлаганда да менин эсимде бар биздин айылда бир бөкөлчү болгон орозбек агай деп аба депчи ошол конокту узаткандан кийин ар бир жийликти өз өз ордуна берип айылда чыр жок болчу да менин кичинекей кезимде эсимде андан кийин ал ошко өткөндөн кийин азыр чыр болгон убактарды билип калам да азыр деле кичинекей жийликтин айынан өтө чоң чыр чыгат бул жерде эмне деп айтабыз баягы кыргыздын улуулугу ошондо аксакал өз ордун билиш үчүн өзүнүн жийлигин алыш керек ким кимдин ордуна билгендей кыргыздын ушунчалык улуулук касиетине аябай ыраазымын да ар бир сөзгө ар бир тамгага ордун койгондой эле ар бир жийликтин өзүнүн касиет кудурети аксакалдын орду анан баягы азыр биздин убакта келгенде тон калпак ушундай эме кылганда заманга жарашабы ысырапкерчилик аябай көп болуп атат да ошол негизи рахмат ырсыл агай сиз үчүн жалпы теле көрүүчүлөр үчүн жүрөктөш тобунан жагымдуу чыгарма тартуулайбыз Кыргыз
билдиребиз. Бирсал агай бизге келип керектүү кетпериңиз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизде келип калсын. Рахмат. Жакшы барыңыз агай. Журналист Алмаз Турдумаматовду студияга чакырабыз. Алмаз агай, студиябызга кош келипсиз дагы бир жолу. Саламатсыз. Негизи эле салт болобу, сый болобу бардыгы бир адамдык бир логикага дейсизби, кандайдыр бир наркка негизделиш керек да. Бир логикалык негиз болуш керек дегендейчи, кандай бир кадам. Ошого жараша анын тарыхый баягы бекемдиги, жашап кетүү мүмкүнчүлүгү да болот экен дегендейчи. Азыркы учурда мисалы кылымдардан бери жашап келаткан сыйлоо салтыбыз деле бар, бирок алар менен катар башкача дагы сыйлаган өңүттөгү сыйларыбыз бар да. Ошол өңүттө сизди ушул азыркы учурдагы сыйдын тартиптерине, эрежелерине, түрлөрүнө токтолуун туура берип атабыз да. Жөн дегенде эле сурашуудан болсун. Азыр баягы аш көп болсо каада көп деген сөз бар го, ашыбыз көппү же каадабыз көппү же экөө тең көппү дегендей. Эми ашыбыз деле көбөйүп атат, ага жараша каада көбөйүп атат. Эми бул бир жагынан барчылыктын белгисидир, аш көп болгондору. Эми сый болгондун өзү жакшы. Жакшы. Сый болгону жакшы, сый чени менен болгон жакшы. Сый жасакерликке өтүп кетпеш керек, сый ысырапкорчулукка алып барбаш керек. Ошондой чектер болуш керек го дейм. Анан өзү сый көрсөтүү, мисалы коомдук пикирдеги акыркы катуу талкууга алынган мисалдардын бири могу биздин белгилүүбүз бир спортчу кызыбызга эркек кишинин баш кийимин кийгизип койгондон улам социалдык тармактарда коомдо бир катуу талкуу болду да. Эми мындай биринчи эле неме эмес, буга чейин да болуп келген. Азыркы учурда ошондой сый көрсөтүү бардык деңгээлдерге бөлүнсө болот. Анын биринчиси бул эми мамлекеттик деңгээлде турган болсо, бул өзүнчө мыйзамдар менен, өзүнчө башка бир тартип нормалар менен бекитилген, ошолор менен сакталышы протокол. Ошол мамлекеттик протокол, дипломаттык протокол деген бар. Ал жерде кимге кандай кийим же болбосо баягы сарпа кийгизип, кандай белек берет, кантип тосуп алат, жокерлер менен тосуп алабы, кандай музыка болот, кимге кандай тамак тартылат дегенге чейинки бүт баары көрсөтүлгөн. Ал эми тажрыйба эл аралыктан алынганга байланыштуу ал жерге кайсы бир деңгээлде биздин дипломаттар, биздин протоколчиктер деп коет, ушундай ишти алып баргандарды алар өзү кыргызстандын, анан кыргыздардын өзгөчөлүгүн киргизип дагы жазышкан. Ал жерде ушундай бир сыйлуу конокторго чепкен чапан жабылат, калпак кийгизилет, борсок сунабыз, жылкы дагы тартылат дегенге чейинки немелери каралган деп айтылып жүрөт. Бирок бунун баардыгы бардык эле учурда баягы кыргыздыкка тиешелүү каза салттарды баягы эл аралык нормаларда болуп калган иш чараларда колдоно берсе дагы кээде мындай түшүнбөстүк болуп калат. Мисал катары Туркиянын Кыргызстанда мамлекет башчысы келгенге аны сыйлап биз эми сыйлаганда уча тартабыз да, уча тартылган. Ал эми түрктөр жылкынын этин жебегени эске алмай калганбы? Ушул жерден бир мындай түшүнбөстүктөр болгон. Ошон үчүн бул эл аралык мамиледе бүт эле кыргыздын айрым бардык эле салттарын колдонуп сый көрсөтүүсүн пайдалана берген түшүнбөстүктү жаратышы мүмкүн. Эми ал эл аралык деңгээлде, эми өзүбүзгө келели да, өзүбүздө келгенде. Эми өзүбүздө келгенде бардык эле нерсени коом өзү тартипке салат да. Эми азыр баягы калпакты могу кыз кишиге кийгизген баягы бир итке кийгизип да чыгарды деп аябай катуу талкуу болгон. Ал дагы ошол учурда мыйзам чыгарып, мыйзам менен ошону бекители деп айтышкан. Эми ар бир кыргыздын кийимине, салттуу кийимине, немесине өзүнчө мыйзам чыгара бериш канчалык деңгээлде туура демилге болду, аны жөнүндө айта албайм. Бирок негизи өзү коом, өзү кыргыз өзү ошону тескеп тартиптерин сактаганга аракет кылышы керек. Ага биз үлгү көрсөтүшүбүз керек. Эмне дегенде бул мамлекетти төптөгөн элбизбиз, биздин карап башканы эметишет. Анын экинчи жагы эмнегедир ушундай болуп башынан кыйшыга туруп калган дейт го, эрге ошондой болуп калганбы, элдин баары эле калпак менен эле чапан жая берет да. Ушусунун өзү калпакты көрүнгөн кишиге бере берди деп кимдер гана айткан жок, кимдер гана сындаган жок, бирок ага карабай азыркыга чейин эле берип, азыркыга чейин эле калпактын неметин көрүнгөн кишиге кийгизип деле жүрөбүз да. Бул салтты билбегендикпи же ал сыйдын өтө бир ашкере ашыкча сыйкорлукпу? Жок, салтты билбегендик бул. Туура.
кыргыз элинин дагы бир улуу касиети баш кийим бул деген адамдын башы менен түбөлүктүү касиети менен өтө жогорку деңгээлде урматтап сыйлаган. Атүгүл эскирип калган баш кийимдерди да ыргытып жибербей, менин чоң энем ошо бала чакасынын баш кийимдерин баардыгын чоготуп, кийилбей калган баш кийимди да сактап койгон учурун өз көзүм менен көргөм. Бул ошол түбөлүктүү баш бүтүн болсун деген касиет. Баш кийимди ыргыткан эмес, баш кийимди тебелеген эмес. Ошондой эле калпакты кыргыз күйөө балага гана кийгизген. Анткени күйөө бала деген сөздүн өзү күйө турган бала. Ал кызын берип алат. Анын башы улук. Ошол үй бүлөгө кошулган жаңы бир мүчө катарында кабыл алып, күйөө балага баш кийим кийгизген. Анан калган сырттан келген кишиге башын эч качан тартуу кылган эмес. Мына ушул нерсени кыргыз бүгүнкү күндө билиш керек. Калпактын тиги бүтүн болгону, калпактын жашка ылайыктуу болгон сыры дагы бул биздин энелердин акыл эсинин мыктылыгы. Кийим кийүү маданияты дегендин өзүндө улуу бир сыр бар. Кийимдин түрү, кийимдин тандалышы, анын көркү ошол адамдын өзүнүн акыл эсине, ички дүйнөсүнө дал келген деңгээлде иштеп чыккан. Анан туш келген кийимди буюмду тартуу кылып бире берген эмес. Бул дагы биздин кыргыз элинин акылынын көрөгөштүгү, каадасынын, салтынын закон катарында бекилип калган. Толуктап койсом болот да. Аябай туура айтылды. Чын эле баш кийимди эч качан берген эмес. Бир туугандардыкын деле кийгизчү эмес эле. Анан бул жерде мен бүт эле кемчиликтин баардыгы эле бийликтегилер деп айта албайм. Мүмкүн аларды үлгү катары башкалар туурап жаткандыр. Бирок элдин ичинде деле бар да мындай нерселерчи. Мисалы бир автордук кино бар болчу, бир 5 минуттуку, 10 минуттукпу, Калпак деп аталат. Бир кичинекей айыл жөнүндө, анан ошол айылдагы бир бала бирөөгө барып тоюна калпак берет да. Андан кийин калпак колдон өтүп, жамандык жакшылык болуп кайтып өзүнө келет да. Эми муну айтайын дегеним, азыр атайы тойго деп эле баягы жеңи жок көйнөктөрдү, атайы көйнөк, атайы кийимдерди чыгарып атпайбы? Эми аны кийбегисин да билебиз. Жөн эле алып барып коебуз да. Андай кылып жасалманын бизге эмне кереги бар да? Сиз айтып атпайсызбы, эми кантип эреже тартип болот депчи? Эми мамлекеттик аралык же болбосо баягы бийликтин эмеси болгондо өзүнчө протоколдорун бекитилген да. А чынында биздин элибизде ушундай протокол болгон. Ушу негизинен ушу окшогон элдерден алган. Мисалы көчмөн протокол же кочевой протокол деп неме деп коет. Буга чейин по-моему немеде агай айтып кетти окшойт. Мисалы атчан киши келгенде ким чыгып тосуп алат, ким аттан түшүрөт, ким киргизет, ким биринчи салам бериш керек, салам берет, кайсыл жерге отурат. Бизде эч ким баягы куверт жазып коюп койгон эмес да, туурабы? Келип барып отуруп орторуна туруп калат э. А салтта болгондо баягы хан келип отурганда хандын астында кимдер отурса болот, кимдер чөгөлөп туруш керек, кимдер баягы бир тизесин бүгүп туруш керек э. 40 жашка чейинкилер отурганга уруксат жок болгон учурлар болгон. Эми мындай протокол болгон, эми көп билимди биз азыр жоготуп алдык, сактабайбыз. Анан кийин баягы аламдашуу деп атат, башка нерселер менен болуп атат. Эми биринчиден ушул багыттагы эмгектер барбы деп да сурап көрсөк да. Ушундай протокол эмгектер барбы, аны ким жеткизет, аны ким тартипке салат деп. Айрым этнографтарга күмүш сырга болду да, могу эмгектөөгө татый турган тема менимче. Чындыгында мореки азыр тойлордо көп ысырапчылык болуп атат да. Ар бир тойго барсаң бирден барган кишинин баарына бирден Кытай калпак, бирден Кытай жоолук салынып келишет. Синтетика. Анан эми анын баары мурунку салтты жана трансформация болот беле. Жаңы чыккан бир салттар ушундай пайда болот беле. Анан мен жанакы буга кошуп тойлордогу жана жаңы жаралган бир ушундай сыйлоо салттарын айтып кетким келип атат да. Кыз узатууда, же болбосо келин алууда, мисалы үчүн азыр колдон алабыз, келинди кол менен алып келебиз деген бир мындай салт эми мурда болгон, азыр ушуну башкачараак жолдор чыгып атпайбы. Ал жерге барганда түштөндүрүү деген жаңы пайда болгон сыйлоо салты пайда болду. Ошол жерде эми түштөндүргөндө атаандашуу аябай. Мына баланча кызын узатып атканда, кудасын тоскондо 10 киши айыштары, тааныштары, туугандары, классташтары, кошуналары, баягы жорук жолдоштор баары ушундай түштөндүрдү эле, мен андан ашышым керек, мен жок дегенде 12
жолу түштөндүрүшүм керек деген ушуну атаандашып пайда болот анан эми түштөндүрүү болгондо ошол жерге барганда куда барганда 20 киши барабы 25 киши барабы ал жерде ошол кудасы бала чакасы менен барат ини карындаштары баягы келиндер менен барат анан барганда улуу аксакал болуп барган куда кандай устукан алат эми ал жерге барганда 20 киши бир табакка отура албайт да бөлүнүп бөлүнүп отурат же болбосо башка бөлмөлөргө бөлүнүп отурат да жашыраактар бияка эми бир кой союп келгенден кийин ал жерде бир койдун баягы устукандары эки жамбаш эки жото жылык эки кашка жылык болуп бир бөлмөгө кетет анан кийин кийинки бөлмөгө кеткенден анан баласы менен атасы экөө тең жамбаш алып калышы мүмкүн же болбосо кайненеси менен келини экөө тең жамбаш алып калышы мүмкүн ушунда да ар кандай мына азыр алдыда айтып өткөндөй таарынычтар пайда болгончулар көп да азырчы ушул нерселерди эми баягы кээ бир жерде баягы тойду ошол жерде конок тосуп аткан сый көрсөтүп аткан адамдардын арасында атты баштуу жакшы мындай билимдүү келиндер болот атты баштуу мындай акыл эстүү жигиттер болот дегенде ошону төркүйдө жамбаш кетти эми тиги куданын атасы алып атат бул жерде баягы сигнал бергендей да ошондой тейлеген адамдар бар да теске салып турган адамдар бар да регулировка дегендей анан регулировка кылып турган адамдар бар баршылыктын айынан эле болуп атат го деп ойлойм да төгүл чачыл болуп атат ошондо баягы баар бир нерсенин кадыр баркы жок болду деп ойлоп атам да менчи бул илгери өткөн заманыбызда салт санаабызда баш кийим өтө бийик болгон кийизден болгон эми азыр эми заманга деп эле көп эле баягы кесирлик кылып атабыз да илгери бир кыргыз айтылып калат го чөпкө деле эме кылбай бир күн болсо көзүңө тиет дегенде ар бир нерсенин өзүнүн убак сааты келгенде ар бир нерсенин өзүнүн баркын билгенде кичинекейден эле билет да отурган айылда өскөн адамдар болсо ушулар биз деле айтпаса дебесе деле кыргызда көп нерсени айтпай дебей эле болбойт тигини жасаба буну жаса дегенде суроо жооп бербей эле ошону аткарып келе атпайбызбы баш кийимди жерге кылба баягы кайынке апабыз айткандай деле башыңда калпагың башың менен кошо түшсүн дегендей эле бул кадыр барктын жоктугу же болбосо өзү улутубуздун салт санаабыздын сырын билбей кайдагы бир баягы дагы кудайга шүгүр 3-4 жыл болуп калды калпак кийип калышты биздин молдокелерибиз деле чалмага өтүп кеткен убагыбыз болбодубу чалма чалышыпчы ошондон кудай сактасын эми бар болсо дагы кийгизип турсак дагы дүйнөнү кыргыз калпак кийгизсек деле кыргыз кылабыз го деп ойлоп атабыз жакшы рахмат азыркы учурда биздин мамлекетте ошол жаш муундун жогорку муунга болгон сый урматы кандай деңгээлде жана ошонун өнүктүрүү жолдорун айта кетсеңиздер каада көбөйдү аш көп болду токчулук болуп атат деп айтканыбыз менен тойдун биз түпкү максаты баягы эң түпкү түпкүлүгүндө эмне турганын унутуп калып атабыз да баягы аштардын мелдеши коноктор сыйлуу коноктордун канчы ким келди деп мелдеши а түбүндө той эмнеге өткөрүлөт бата бата алып элдин астынан өтүп ошо элден бата алып ошо эки жаш болсо эки жаш көгөрсүн там үй бүлөлүү болсун деп ошон үчүн көп неме этет да өткөрүлөт да а бир аз ошол жактан кыйшайып калган жерлер бар да башка жакка өтүп кетип эле ким кайсыл жерде өткөрдү кандай машина минип келди кайсы сыйлуу конок болду кандай аш тартты кимге эмне берди белек берди деп баягы мелдешкендей болуп өтүп кетип атат эми бул чынын айтканда бул ысырапкорчулук эми буну деле тыя албайсың эми элдердин колунда болсо мүмкүнчүлүгү болсо өткөрсө өткөрсүн бирок жетпей жатып ошого бирөөдөн насыя алып өткөргөндүк эми туура эмес да булчу чынын айтып атканда бул жаңылышкандык каада салттарыбызды ошо сый көрсөткөн жүздөрдү унутулуп бара жатат да мисалы мен өзүм мен атамчалык билбейм атам чоң атамчалык билбейт менин балам менче билбейт деген келип калдык окшойт мисалы жөнөкөй эле нерсени айтсак бизде айылда келип туруп бирөө учурашып отурган болсо чоңбу кичине баары туруп кол алып учурашчу эле азыр эки колдоп эки колдоп азыр башы ийкип учурашпай деле өтүп кетиши мүмкүн да андай жактар бар эми бул жөнөкөй эле жактарын алганда ну менимче эң башкысы бул жерде баардыгы болбосо дагы кыргыз улутунда кыргыз балдардын арасында ушул темага болгон кызыгуу бар анан бизде канында бар дейбизби бар үй бүлөдө ушул жөнүндө сөз болот ошон үчүн сый көрсөткөнгө эми мынау маршруткада кетип атканда деле байкасак болот го дейм э баягы орустун кемпири келеби башка улуттун кемпири келеби кыргыз балдар тура калып ордун сунуш кылат го дейм э көбүнчө башка улуттар андай кылбайт ошон үчүн мындай эле такыр эле унутуп бара атат деген жокмун болгону менимче бул жерде кемчилик жаштарда гана эмес эгер кемчилик болсочу бул биздин муунда бизден улуу болгон муундарда дагы бар да эмне дегенде ошол ушундай көп билимди жеткиликтүү кылып жеткире албадык да ошону жерден болсо керек бирок аракеттер бар кызыгыш керек башка эле бирөөлөр эле күнөөлүү деп айта берген дагы туура эмес
Алмаз агай, анда сиз үчүн жүрөктөш тобунан жагымдуу чарма тартуулайбыз. Билдиребиз, чоң рахмат. Алмаз агай, бизге келип, керектүү кептерсе менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазы билдиребиз. Ишиңиз тегилик болсун. Жакшы болсун. Иса Акумбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медицина академиясынын улуу окутуучусу Нурида Касымбекованы студияга чакырабыз. Эдеже студиозго кош келипсиз. Дагы бир жолу. Сыйдын мындай бир моо жерден башталып, моо жерден бүтөт деген мындай бир чеги болобу же болбойбу? Ошо элдик өңүттөн алганда да. Элдик өңүттөн алып караганда сый бир физикалык формалар сыяктуу же математикалык так эсеп сыяктуу мындай башталып, мындай бүтүш керек деген так бир аныктамасы жок. Ар бир улуттун өзүндө сыйдын өзгөчө бир формалары бар. Кыргыздыкы дагы башка улуттарга окшошпогон өзгөчө бир нукура дейлиби, өзүбүзгө жакын, бизге ыңгайлуу сыйдын түрлөрү кездешет.
Анткенсе, мисалы, белгилүү бир конок келди. Куда келгенде ага астына ат тартып, үстүнө тон жаап, менен бүтөбү. Же болсо ага дагы кошумча бирдемелерди берсек болобу деген сыяктуу нерселер чыкты да. Анткени азыр чеги жоктугун билебизби же туябыз билбейм. Азыр чексиз сыйлар пайда болду да. Аш көп болсо кадо көп дегендей жана жогоруда айткандай улам баягы мен мындан кыймын, мен мында ашыгыраак кылышым керек деп жанан жанагы айрым кошуна өлкөлөрүбүздө жана сыйдын чегин чектеп койгон да. Тойдо монча гана киши чакырышың керек, же болсо мындай кылыш деп. Бул баягы эле жоктун ишиби. Такыр тартипке келбей калганда мыйзам менен тартипке келтирип дегендейчи. Бирок баягы элдин көкүрөгүндө жогоруда эжелер сагайлар айтканда элдин көкүрөгүндө бир кандайдыр бир мыйзамдык деңгээлде бир элек өзөк бар да. Ошол өңгүттү алганда дейм да, андайдыр бир теске салган бир нерсе болобу дейм да. Негизи сый теске салыныш керекпи? Бүгүнкү күндөгү сый деген бул сыйдын толук маанисине туура келбеген нерселер. Муну сый деп сыртынан атайбыз дагы жасалмалуу түрдө. Ички маңызында нукура сыйдын өзү жок. Бул жерде көбүнчө атаандаштык жатат, бул жерде көбүнчө элдин көзүнө көрүнүү жатат, бул жерде бир жогорку тепкичке умтулуу аракети жатат. Сыйда бул нерсенин баардыгы жашыруун көрүнбөс жайда калып эле, негизгиси ошол адамдын ыраазычылыгын алуу, ошол адамдын көңүлүнө жагаарлык бир иш жасоо болчу. Бүгүн бунун баардыгы аткарылбай эле, тескерисинче жанагы жеке кызыкчылыктар көбүрөөк орун алып келет. Анан кошуна мамлекеттердеги сыйга чек салуулардын өзү кайсы бир деңгээлде туура, мына ушундай башаламандыктарды тыюуга шарт түзөт деп ойлойм. Баягы муштум катуу болсо кийиз казык жерге кирет дейт. Анын сыңары жашообуздагы псевдо жалган ушундай бир процесстерди тыюу үчүн кээде мыйзам дагы иштеши керек. Мисалы сыйдын бир жообун сыйга сый деп атабыз. Сыйга сый эмес жооп. Сыйдын жообу сөзсүз түрдө кандайдыр бир белек менен болобу, белек болсо белек менен, же болбосо аш болсо аш менен дегендей болуш керекпи? Же сыйдын жообу кандай үмүттө болуш керек дегендей эле? Сый негизи эки жактуу процесс. Бул бумеранг деген түшүнүк бар. Кыргыз элинде муну кайтар дүйнө деп жүрөбүз. Сый өзүңдөн кандай сый кетсе, ошондой сыйдын кайтары анык. Демек, сыйдын жообу болуш керек. Тоогун жесең каз байла дейт. Анын сыңары бир эле адам сенин алдыңда дайыма сени сыйлап, а сен баягы кудайдын өзүндөй андан бир өзүңдү жогору коюп, ал мени сыйлоого милдеттүү дегендей манчыркоонун өзү туура эмес. Сый эки жактуу түшүнүк. Ийилгенге ийилип. Ийилгенге ийилиш керек, какайганга какайыш керек. Сыйлаган адамды кайра сый менен жооп берүү бул адамкерчиликтин белгиси. Бул айтып аткан чын. Анткени бирөөнү сыйласаң сен да сый көрөсүң деп ата бабабыздан бери айтылып келген. Пайгамбарда да сөзү бар да айтылган. Кандай иш жасасаң ошол иш кайра кайтып келет деп. Жаман иш жасайсыңбы, сый жасайсыңбы ошол кайра кайтып келет деп. Бул туура. Сый дегендин бир сырдуу касиети бар да. Мисал үчүн жакшы сөз, жакшы мамиле. Анан ошол жакшы мамилени бекемдей турган нерсе бул жакшы тамак. Жакшы мамиленин биримдигин жалпы элди, жеке эки адамды, же куда сөөктү бирине бирин жакын кылып турган бул ошол үлпөт, көңүлүн алуу. Бирок ошол көңүл алууда ашыкча түйшүктү кийинки муун азыркы биздин барчылык деп аткан абалда ашкере ашынып кеткен сыйлар болуп атат. Мунун арты өкүнүч менен бүтүп калышы мүмкүн. Анткени ошондой туура эмес маданият, туура эмес мамиле балдарына дагы өтөт. Алар андан дагы ашкере чыгым жасап, анан аягы барып бир опурталдуу нерсеге дуушар болуп калышы да мүмкүн да. Ошон үчүн Кудайдын берген ырыскысын баалап, сыйлап, чени менен көңүл алып, ылайыгына жараша сыйды көрсөтүп, бирине бири мындай ысык мамиледе болуп, түбөлүктүү куда, түбөлүктүү дос, түбөлүктүү мамиленин болушуна астейдил өзгөчө көңүл бөлүнүш керек деп ойлойм. Мисалы, милдеттүү сыйлар
Биринсиге жетиш үчүн, кандайдыр бир өзүнүн жеке кызыкчылыгына жетиш үчүн бир сыйларды пайдаланып атпайбызбы азырчы? Муну алып коюңуз. Муну жеп коюңуз, муну кийип коюңуз деп туруп, анан кийин кайсы бирден келди өзүнүн кызыкчылыгына пайдаланмас эле. Ушул ушундай сыйдын мисалы мындай гана сый эмес, түшүнүп атабыз, сый эмес, бирок ошондой сыйлардын баягы түбөлүгү эмне болот дейм да? Мындай сыйлардын түбөлүгү жок, өмүрү кыска десе болот. Буга апендин жоруктарын мисал келтирсе болот. Апендин жоруктары кайсы бир деңгээлде тарбиялык мааниси бар чыгармалар. Апенди кайсы бир тойго келгенде аны улагада калтырышат. Үйүнө барып аябай кооз чапанын кийип келип алган учурда аны боз үйгө киргизишет дагы, дастыркондон келиңиз алыңыз эми тамактан деген мезгилде чапанын. Мына чапаным сен же, бул устукан сага келди, бул сый сага келди дейт да. Демек берде мен байкоого болот, берде ошол сыйдын адамдын баягы деңгээлине жараша эмес, анын өзүнө татыктуу эмес, кандайдыр бир туура эмес максатта жасалып атканына да мисалды. Бүгүнкү күндө апендин жоруктары сыяктуу сыйлар бизде аябай эле көп кездешет. Чапанына карап мамиле жасоо, кызматына карап мамиле жасоо. Андай жоруктар көп дегендей. Көп кездешет. Жакшы. Баягы тартуу дегендей, баягы Манас атабыз түшүндө көрүп, Кытайдан келген Алмамбет атабызга ат тартуулап, өзүнүн ошол аттын аркасынан кандай кан дос болуп, баягы эпосунун аягына чейин кызмат кылган. Азыр биздин эмебизди эжеке айткандай эле жасалмалууда. Бүгүн барсың, эртең жоксуң. Канча премьер министр алмашып атат, канча президент алмашып атат, тартууларын берип кайра алып алып, кайра тартуулаган замандын өзү болуп атат да. Бул деген баягы апендин эле оокаты болуп атат деп туура айтып кеттиңиз да. Сиз жогоруда айтып кеттиңиз, ийилгенге ийил, керсейгенге керсей деп. Кыргыз элибизде дагы бир жакшы сөз бар да, ташы менен урганды ашы менен тосуп ал деп. Буга кандай карайсыз? Негизи кандай учурда болбосун жакшы мамиле жасап, кимди болбосун сыйлай билүү бул адамкерчиликтин белгиси. Эгерде мага жаман мамиле жасаган адамга мен кайрылып эле жакшы мамиле кылып атсам, бул андан корккондугумду же өзүмдү күнөөлүү сезгендигимдин белгиси эмес. Бул менин тарбиямдын көрсөткүчү. Демек ата энем кандай шартта болсо дагы мен ушундай болушум керек деп үгүттөгөндүгүнүн белгиси. Демек жаман мамиле кылган учурда дагы кайрылып ошол деңгээлден жогору көтөрүлүп ага жакшы нерсе менен жооп бере алсаң, бул сенин ал адамга караганда бир топ жогору турганыңды көрсөтөт. Адам муну кандай кабыл алып атат, бул анын өз көйгөйү. Жакшы. Мындай сөз бар да, агайын тууган кимде жок, сыйлашпаса жатча жок депчи. Демек эгерде сыйлашпаса ал жат деле сыйлашпайт да, а эгерде сыйлашса бул жакындыктын белгиси. Демек сый бул жакындыктын көрсөткүчү деген ой келет да. Жакындыктын көрсөткүчү. Сый бул мамиле. Мамиле негизи жөнөкөйдөн татаалга карай баягы үч тепкичтен куралат деп коет. Биринчиси ой. Демек ошол адам жөнүндө ойлоо, ошол адамга жакшылык кылайын деген аракеттин пайда болушу, ойдун пайда болушу. Экинчиси сөз. Пайда болгон ойду ал адамга айтып атасың. Үчүнчүсү иш аракет. Иш аракет болгон мезгилде мамиле калыптанат. А ошондой иш аракеттер болбой калган учурда мамиле үзүлөт дагы, орто алыстаган сайын, демек бул жерде туугандык деле анчалык көрүнбөй калат. Анткесе тиги катташпасаң казың калың үзүлөт деген кеп бар э. Мисалы ошол катыш кайсы бир деңгээлде жанагы сыйлар аркылуу байланып турган сыяктуу да, мисалы жипчелер деген сыяктуучу. Демек сыйдын дагы бир орду катыш менен адамдын деңгээли менен материалдык абалы менен чектелип калат экен да. Кайсы бир деңгээлде материалдык абалга көз каранды. Жакшы. Дагы кимде кандай бар? Саламатсыңарбы? Менин атым Айгерим, жөнүм Мешбаева. Мен берейин деген суроом мындай. Азыркы кезде көбүнчөсү жаштар сый чоңдорду, уулуларды сыйлабайт. Жаштар мындай тигиндей деп эле жаштарга көбүнчө сындар тагылып келинет. Негизи ошол жаштарды чоңойтуп келинген бул чоңдор, улуулар туурабы? Аларга тарбия берген чоңдор сиздер туурабы? Биз сиздерди карап өнүгөбүз, биз сиздерди карап өсөбүз. Бизди ушул даражага жеткирген сиздер болосуздар. Кандай бийиктикке жетсек дагы, кандай төмөндүккө түшсөк дагы, албетте өзүбүздүн дагы аракетибиз бар. Бирок мен сизге бере турган суроом, сиз бул ойго кандай карайсыз? Мен туура ойдомунбу же кандай?
жаштарга карата мындай көз караш азыр биздин заманда эле пайда боло алган жок. Те байыркы Кытай сепилинде эле биздин жаштар бузулуп бара жатат деген сөз жазылып калган экен. Мунун өзү байыркы замандардан бери эле муундардын ортосундагы пикир келишпестик жашап келе жатат дегенди түшүндүрөт. А бүгүнкү учурдагы жаштарга ортогурактагы же улуу муундагы адамдардын ичи чыкпай, аларга ыраазы болбой жаткандыгы бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Анткени жашоо дайыма алдыга карай өнүгүп өсүп турат. Прогресс. Жашоо бир жерде токтоп калбашы керек. А ошол прогресстин алдыңкы сабында жаштар жүрөт. А улуу муундар алардан бир аз арткараак болгон үчүн кайсы бир иш аракети балким жакпай калат, кайсынысы өзүнүн алкагына сыйбай калат, алардын ишин туура эмес катары кабылдашы мүмкүн. Жакшы. Ага. Мага бул нерсе жакпайт да негизиненчи. Биз чоңоюп келаткан мезгилде эле сен тигин баласын карасаң ушундай окуйт, сен буга карап өспөйсүң, сен ушундай окубайсың, сен мондай жүрбөйсүң, тигиндей кылбайсың деп эле сын тагып салыштыруу менен чоңоюп келебиз да. Биз ошонун негизинде басынып жатып мындай ички дүйнөбүздөгү, жан дүйнөбүзгө деген нерсени биз тышкарыга чыгарып айта албайбыз. Эмне үчүн мындай салыштырууну жоготуп, мындай жөнөкөй эле башкача жол менен тарбияласа болбойбу? Болот. Мындай салыштыруулар тарбиядагы өксүктөр. Бул ата эненин бала тарбиялоо эрежелерин толук билбегендигинин азабынан болуп атат. Ар бир адам өзүнчө аалам. Ал ааламды экинчи бир аалам менен салыштырып, так ушундай болушуң керек, ушуну туурашың керек дегендин өзү туура эмес. Сен айтып аткандай, ошол салыштыруунун өзү тескерисинче андагы талантты толук ачпай, аны ичтен эле өлтүрүп, анын толук кандуу адам катары калыптанышына тоскоолдук кылып коюп атат. Демек биз ата энелердин өзүнө бала тарбиялоо ыкмаларын толук түшүндүрүшүбүз керек, алар дагы ушул боштукту толтурушубуз керек деп ойлойм. Жакшы. Жаштар азыркы учурда уккан эмес, көргөнүн кылат экен да. Анан чынында эле биз ошондой эле улуу муундар биз жаштарды көнчү учурда туура эмес кылып атасыңар деп коюшат. Бирок эмнедир өздөрү ошол айтып аткан нерсесин өздөрү кылышпайт да, эң алгачкыданчы. Жаңы эле сиз айтып кеттиңиз, ошол ата эне бул баланы тарбиялаганды үйрөтүш керек депчи. Ошол ата энелер тарбиялаганды билбей жатып кандай тарбия бере алат? Ошол ата энелерге бир атайын мектептерди ачыш керекпи бул бала тарбиялаганды үйрөткөн? Кандай деп ойлойсуз? Энелер мектеби деген түштүктө иштеп баштаган. Гапар Мадаминов деген аябай улуу педагог чыгаан агайыбыз бар Баткенден. Бул агай так ушул сен айткан маселени мындан 10-15 жыл мурун көтөрүп эле биз балдарды тарбиялаганга аракет кылып атабыз. А мектептеги тарбия бул толук кандуу болбой жатат. 4-5 эле саат болуп калган учурда ата энесинин колуна барганда биздин баягы иш аракетибиз текке кетип атат деп туруп, алар энелерди окутуш керек деп энелер мектебин негиздеген бүгүнкү күндө иштеп атат түштүк жергесинде. Баардык республиканын аймактарында жайылтыла элек, бирок алгачкы түшүмдөрү бышып жетилип калды десек болот. Жакшы. Коркутулар сурасын. Сый менен адамгерчиликтин байланышы окшоштугу жөнүндө сен. Сый менен адамгерчилик бул бири бири менен аябай тыгыз байланышкан нерсе. Адамгерчиликтүү адам гана башкаларга эсептешпей, кайтарымын күтпөй сыйды жасай билет. Демек адамгерчиликтүү адам, тарбиялуу адам, маданияттуу адам гана бул сыйды толук мааниде башкаларга көрсөтө билет. Сиз үчүн, жалпы теле көрүүчүлөр үчүн жүрөктөш тобунан жагымдуу чагырма тартуулайбыз. Oh,
Бар болуңуздар, ыраазылык билдиребиз. Нуридеже бизге келип, дымактуу пикирлериңиз менен, омоктуу ойлоруңуз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазылык билдиребиз. Ишиңизде ийгилик болсун. Кыргыз элинде тирүүлүк көркү сый менен дейт. Сыйлашып жүрөлү, сыйлашып өтөлү, сыйлашарга адамдарыбыз көп болсун. Ар бир сыйыбыз адамдык асыл баалуулуктардын бийиктигинен улансын деген изги тилегилиги үмүт менен бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Келерки эфирден кезишкенче аман туруңуздар.